Үй курамын деп участок алып, үй курбай, аны башка жака, бир ишкана, соода сатык, башка жака айландырып алып жерди, ошондойлорго бир неме барбы, чара көрүлөбү? Түшүнүктүү. Бул баягы жер участогуна в нарушение функционального назначения эгерде куруп ала турган болсо, бул объект уже проблемный болуп, подлежит сносу. Ошондой дагы проблемный участок, жер тилкелери көп да азырчы. Азыркы күнү көп. Үй курамын деп жер тилкесин алган дагы көмүр куруучу складдарга айландырып, жана башка кошуна колоңду аябай нааразы кылгандар бар да. Аны ким көзөмөлдөйт? Аны Госстрой тарабынан көзөмөлдөнөт. Азыркы күнү сиз байкап атасыз, ошол баягы мыйзамсыз куруулар боюнча абдан катуу күрөш жүрүп жатат. Азыр бул жакын арада Ысык Көл областында, Чүй областында ушул тазалоо иштери жүрүлдү. Башка областтарда да каралып атат. Башка областтарда да көп да ушундайлар. Ошол баардыгы боюнча азыр катуу иштер жүрүп атат. Бир катуу бир тартипке келтиргиле. Мына силер жоопкерчиликтүүсүңөр да ушуга тартипке келтирүү маселесинде.